Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер. 2017 жылкы 1.6 автомат. Kia Ceed универсал, универсал болуп калат ошондо, туугандар. Сатылат, срочно сатылат. Ошондо, туугандар, мына ВИН номерини калтырып коебуз. ВИН номерини калтырып, лицензия жок. Ачыгын айтыш керек. Өзүңөр лицензия алып аласыңар, туугандар. Летний дөңгөлөктө. Цвети шоколадный, туугандар. Ээси айтат, өтө жакшы дейт. Кыргызстандан келди. Кыргызстанга барып бир жыл жүрүп машина кайтып келиптир, туугандар. Мына. Ички абалы боюнча тааныштырып кете турган болсок, кондиционер бар, подогрев сиденьялар бардыгы бар экен, 1.6 автомат экен, туугандар. Камералар бар экен, парктрониктер бар экен, мына парктрониктер. Бул салондун камерасы, бул алдыңкыны тартат камера. Бардыгы бар экен, туугандар. Өзүңүздөр. Төрт стеклоподъемниктер электрический. Туугандар, билесиздер, бул Kia Ceed өтө жакшы машина, өтө жумшак, туугандар, өтө жумшак. Арка жактарын да бир көрсөтүп коелук, а? Йо, бисмилла. Так. Заводской меткалары өз ордунда. Багаж өзүнүкү. Казан таза дейт. Дагы келип өзүңүздөр текшересиздер, туугандар. Ушундай шоколад, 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 шоколад. Капот алмашыптыр, калган деталдары бардыгы өзүнүкү дейт. Туугандар, 650 миңге шытырга бир тыйын кеми жок дейт. Ээси айтат, срочно сатам дейт. Келиңиздер, көрүңүздөр, жакса сүйлөшүп алыңыздар. Жаман арзан чыкты, туугандар, мына. Ушу. Ассаламу алейкум.